Аты эсине ишенет дейт. Арго аты, кудай буюрса, биринчи профессионалдык оюнга чыгат. Атты кулун кезинен таптаган Азат, минген тулпарыңыз тууралуу уккубуз келип атат. Бул ат 4 жаш, өзү жаңы аси болду. Атактуу Арго деген, мурун Сары Өзөндө ойногон Арго деген айгырдын баласы, өзү да Арго ошол. Өзгөчөлүктөрү? Өзгөчөлүктөрүн эми оюнда көрөбүз, буюрса, жаңы жашат да. Демек, буну коркпостон ушу чоң курамага кошуу чечими? Чечимин кабыл алдык. Бат эле кабыл алдыңыздарбы? Ооба. 9-май турнирине чыга турган тулпарлардын катарын биздин Аракет тулпарыбыз толуктайт. Аны Фархат минет. Фархат, Чүй Талас ынтымагында ойногон аргымакты атасыздар, Кара Балтадан келди, э? Кара Балтадан чыккан ат. Башка жаныбарлардан айырмасы кандай экен? Сиз минип атасызбы? Бул атты универсал деп койсо болот. Защита, нападение, бул болот. Ошо полузащита атабыз. Жакшы. Келечеги бар ат да, буюрса. Келечеги бар. Аракет, таанышып алыңыздар. Суусамырдын суусун ичкен жигиттерден мыкты улакчы чыгат деген сөз бекеринен болбосо керек. 10 жылдан ашык ийгилик алып келген командалары Аскат Аскаровго таандык деп айта алабыз. Буга чейин Достукта ойногон, акыркысы азыркы тапта Сары Өзөнгө өттү. Минген аты Турумтай. Сиздин тулпарыңыз тууралуу билгибиз келет. Бул тулпар Талас областынан келген. Муну Майрамбек Рыспаев деген улакчыбыз бир оюнга мингенден кийин сатып алганбыз. Чүй Талас ынтымагы болгон, ошондо минген оюнда. Бул аттын аты Турунтай деп койдук. Өзгөчөлүктөрү? Өзгөчөлүгү оюнда өтө ойнок. Ошол жагынан. А турумтай деген сөз эмнени түшүндүрөт? Куш, өтө шамдагай куш. Күчтүү болгон, тамактанганда чымчыкканы мунун тепкенде өлтүрөт тепкен, ителгиден да күчтүүрөөк. Ителгиден күчтүү. Келерки оюндарга ийгилик каалайбыз. Турумтайга да, сизге дагы. Бүгүндүк тренировкасы эми ат мингенден, ат минип, атты даярдагандан тышкары, балдардын тренировкасы. Бул эртең мененкисин ушул погодага жараша, жамгыр өтө катуу жаап атса, ошо балдарга суу болуп калбаш үчүн тоого чыгып, тоодон бир 5 километр, 6 километр немесинде чуркап, анан денени разминка кылып, денени жибитип алып, ошо тоонун эмесинен таш менен иштөө, таш менен иштейбиз. Бул илгертеден биздин аталарыбыз ушинтип таш менен иштеген, тоого чыгышкан. Ошондой тренировка кылып атабыз азыр. Чындыгын айтыш керек, кичине табына керерээк болчу. Азыр, кудай буюрса, уже жакындап калды, жакшы. Эң главный, эң кыскасы, бул көйдө тышкары ат үстүндө ар кандай бир эмелер болуп кетти. Ошого тажрыйбалуу, до конца оюндун башталганча бир жума калганча даярданып, ушундай денени разминка кылып, жибитип алып, футбол ойноп, форманы кармап турабыз. Кудай буюрса, даяр. 9-май турнирине даярдыктар кандай болуп атат? Азыркы 9-май турнирине, буюрса, даярдыктар жакшы. Ошо аттарды жаңыдан турка басып чыктык. Ошо бүт кыргыз элинин ушу 9-майда Чолпон Ата шаарында болот экен, ошо ат майданы болот. Ушул жерге келип оюн көрүп кетет баардык кыргыз көрөрмандарды. Анан баардык командаларга ийгилик, ошо келерки оюндарга өлө тышкары оюн болсун демекчимин, баардык командаларга ийгилик. Быйыл канчанчы жылы ойноп атасыз? Оюн дегенде. Быйыл оюнга тогузунчу, 10-жыл болуп калды ойноп аткан. 10 жыл. Ийгилик. Кийгендериңе кырмызы көрүктүр сиз көп кызды, ажап турупсуз бирени, сайраган болуп тилени. Кайны ала тобуз балбылдай, ата журт деп, кайсы кыргыз жандыбайт? Азмын деп, саны сансыз жок.